Колунан эч нерсе келбегендер улутчул болушат. Тарыхка кирбеген кишилерди деле кыргыздар жер жамандап барбасын деп абийирин аштай төгө берет. Чындыкты айтуудан жогорку парыз жок. Адамдар шашыла берет, а тарых шашылбайт. Артисттер кыйшаңдаган сулуу аялга окшоп комплимент угуп турганды жакшы көрөт. Кыргыз акындарынын эң жаман жери өз кайгыларынан мурда Сталин өлсө Сталиндин, Киров өлсө Кировдун кайгысына каңырыктары түтөп, элдин атынан ыр жазып кейишчү. А дүйнөдөгү улуу акындар өздөрүнүн атынан гана сүйлөйт. Кыргыз чоңдорунун баары балык. Бийликтен түшкөндөн кийин суудан кургак чыгышат. Кыргыз китеп жазса эле тарыхта калам деп ойлойт. Кыргыз микроб сыяктуу, кирген жерин чиритет. Кыргыз интеллигенциясы көңгө чыккан гүлгө окшош. Жел жүрсө эле сасыйт.